Salam Super TV'nin görüşleri. Eferde Show News, Show Business aydınında emne gep birgelikte kavardar bololu. Jazında mayramdar köp bolot, adamdar gülkügö şat bolot degende jazkiler menen mayramdar art-artınan gelip manayıbız kötörülüp kalat emespi. Mına ушундай жаркыраган күндөрдүн биринде тагыраагы 20-21 мартта Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдылда Иманкулов жана Тынар Курбаналиевтен Нооруз майрамына карата спорт ордосунда Тынар менен Абдылда Нооруз майрам алдында аталышындагы майрамдык күлкү концертин тартуулашат. Бул боюнча куудулдар Нооруз жакшылыктын, ырыс жылоолугун, бейпилдиктин, тынччылыктын, албан-албан ийгиликтердин, молчулуктун, боорукерликтин, ишкердиктин символу болгон жыл болсун деп майрамдык күлкү концерти өзгө чакырабыз. Келип көңүл ачып кетиңиздер деген билдирүүлөрүн калтырган. Супер ТВ'da көрсөтүлүп жаткан атактуунун ата-энеси долбоорунун бул жолку коноктору шоумен Улан Барпиев жана анын атасы Тамада Ишенкул Барпиев. Эптеп оокат кылып жатканда эмнеге Улан мага конкурент болду билбейм деп тамашалайт Ишенкул агай. Бул берүүдө биз дал ушул таланттуу ата-баланын ортосундагы жылуу мамиле, тамадалык кесиптеги кызыктуу окуялар жана башка темаларда сүйлөштүк. Толугу менен биздин каналдан көрсөңүздөр болот. Кимиңиздердин ставкаңыздар жогорураак? Бирок экөөңөр бир баага келбейсиңер дедим. Мен айттым, мен мунун семьясы башка. Ошол эле 6 саат иштеп атат. Менин үй бүлөм башка. Булардын ставкасы эми доллар менен мага сом болсо боло берет деп отурабыз азыр. Анан бул кесипке эмне болуп аралашып эпте оокат кылып аткан эмнеге мага конкурент болду билбейм. Атам өткөргөн тойлордун 90% эркек уул төрөлөт экен, үйлөн тойлордон. Биринчи перзент. Шундайбы? Менин статистикам ошондой экен. 90 жете элек, 80 болду. Анан сюрприз деп койгон, бир маалдан менин уулум чыгып атат. Эго кой. Анан бири окшошпой калган жерде боюбуз болуп атат. Боюбуз бир жерден чыгат. 100% мен билем, сиз бойдоксуз, милдешкенге даярмын дегендер көп. Орустар айтканда мужик деле сүйлөшөбүз, мужикте сүйлөшөбүз. Мен акылдаша турган кишим ушул да. Ырчы Бурул Арунованын мурдагы жолдошу ырчы Эрнис Турсунов 14 мартта сүйүктүүсүн кыргыздын каада салты менен үйүнө алып келген. Түгөйлөр менен жан шерик долбоорунун алкагында маектештик. Эрнис Турсунов жакын деле жүзүнө операция жасатып, жүзүнө уяча сурма чыгарганын айткан эле. Ырчынын бул кадамга барышына эмне түрткү болду? Толугу менен биздин Супер ТВ телеканалынан көрсөңүздөр болот. Жакын деле жүзүнө пластикалык операция жасаткан ырчы Эрнис Турсунов мурдагы жубайы ырчы Бурул Арунова менен сот аркылуу ажырашканы бардыгына маалым. Мен менен ого маек таланталы. Олтуруп турса алат. Жок, эмне кылабы? Чынында. Жүзүңүздө болсо мен уячаны көрүп атам. Бетиңизди тарттырыпсыз. Каладым ал нерсени. Сурма кызыл чыкканында каладым. Мен да ушу бетимде уяча чыккан нерсени мен да каладым. Өзүм жагып эртең менен турсам күзгүдөн барып өзүмдү карап мындай өзүмдүн сулугума өзүм суктандым да анан. Мен айымдар жасап келгенин көрчүмүн да анан албетте корей жигиттери. Мен кетем өздөрү ошо корей жигиттеринде эмес беле көздөрүмчү. Өзбекстан Республикасынын эмгек сиңирген артисти Райхон Ганиева Ош шаарына конокко келип, кыргыз эстрада жылдыздары менен биргеликте концерт коюп ырдап кетти. Концерттин жүрүшүндө Райхон Ганиева Орто Азиянын эң сулуу ырчы айымы деген статуэткага ээ болсо, Нурлан Насип Кыргызстандын эң популярдуу ырчы мырзасы деген статуэтка менен сыйланган. Чүй райондук маданият үйүнүн жылдыз бийчилер тобу Италия уюштурган сынакка катышып, биринчи орунга ээ болду. Бул тууралуу бүгүн 18 мартта маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Италия эл аралык Calcio in Movimento онлайн сынагын уюштурган. Аталган сынакка Кыргызстандан катышкан Чүй райондук маданият үйүнүн жылдыз бийчилер тобу биринчи орунду багындырды. Куттуктайбыз. Сынакка жалпысынан 37 өлкө катышып, катышуучулардын курагы 11-12 жашты түзгөн. Жылдыз фольклордук ансамбли бул сынакта Муха Цакатуха бийи менен эстрадалык бий номинациясында катышкан. Бий Парижде өтө турган эл аралык сынакка катышуу үчүн 2020 жылы даярдалган. Бирок пандемияга байланыштуу иш чара өтпөй калган. Мындан улам ансамбль Италияда өтүүчү эл аралык онлайн сынакка катышуу үчүн видеолор жана сүрөттөрдү жөнөткөн. Сынак аяктаган соң биринчи орунду алгандыгы жана
ошондой эле 300 еврога ваучер берилгендиги тууралуу электрондук кат келген. Кыздарды дагы бир ирет куттуктайбыз. Бүгүн 18 марттан тартып өлкөбүздөгү кинотеатрларда Руслан Акун режиссерлук кылган эки баатыр тасмасы көрсөтүлө баштады. Мурунку кылым менен азыркы убакты чагылдырган бул тасмада Эмиле Сыналиев менен Шумкар Бейшеналиев баш каармандардын ролун аткарган. Тасманын жабык көрсөтүүсүнөн репортажды биздин Супер ТВ YouTube каналынан көрсөңүздөр болот. Кандай баатырсыздар? Жакшы. Жакшы баатырсыздар. Жакшы. Сизчи? Жашоодогудай эле дагы. Зан барын айтканда силерге кызыксып окуп атпаш керек. Бирок мен оюмча байкебиз айткандай мени күлдүрөт деп ойлоп атат. Бирок Эмил байкен күлдүрөт деп ойлоп атам да. Аз кино өзүбүзгө табышмак болот. Тоюбуз жөнүндө сонун кино тартылып баштаган, бирок ушул айданан боюнда болуп баягы ичи чоңоюп калганда эми токтоп калды ал кино. Орусча айтканда актриса залетела. Тартылып жаткан болчу. Улантпайсыздарбы? Элге кызык болсо керек. Суроо салалы, комментарийге жазгыла. Тарталыбы? Да, нет. Да болсо тарта берели. Өзүбүз тарталы деген ойлойбуз. Тартылчу оюң барбы? Жокта туруп, жокта. Эми мага көп жакпайт да ошон үчүн. Эмнеге клиптерден көрбөй калдык десе мынакей? Мен күнө өлтүрбөйм. Эми чет элдик шоу-бизнеске баш баксак. Жакында эле сүйүктүүсү менен эки башка жолго түшкөнүн ачыктаган орусиялык ырчы Ольга Бузова башка сүйүктүүсү бар экенин жарыялады. Бирок ким менен роман куруп жүргөндүгүн ачыктаган жок. Бул жөнүндө ал ТНТ телеканалындагы Бородина Бузовага каршы көрсөтүүсүндө айткан. Теле алып баруучу Бузовага жеке жашоосу жөнүндө тактап, суроого аракет кылганда ырчы айым башкача абалда калып, теманы бурууга аракет кылган. Бул нерсени байкаган көрөрмандары шектүү көз карашта калышкан. Кийинчерээк Ольга Бузова өзүнүн Instagram баракчасына гинекологтун кеңсесиндеги сүрөттөрдү жүктөгөндө арткы фондо наристенин элестин жараткан сүрөттөр дагы болгон. Андыктан Бузованын көрөрмандары комментарийге буга чейин көп ийгиликтерге жетиштиңиз, эми эне болууга убакыт келди. Наристеңиз сиздей күчтүү, сулуу болсун деген жакшы ой пикирлерин калтырышкан. Грэмми статуэткасынын 7 жолку жеңүүчүсү дүйнөгө белгилүү 19 жаштагы Билли Айлиш бир нече убакыт мурун күтүүсүздөн имиджин өзгөртүп көрөрмандарын таң калдырды. Ырчы акыркы бир нече жыл ичинде чачынын түсүн өзгөртө элек болчу. Анын чачы көк түскө боелуп, тамырлары неон жашыл сары түстөрдө болуп, туруктуу образ катары калыптана баштаган. Күтүүсүз образга таң калган көрөрмандары мени чымчып ойготуп койгулачы. Эми Билли Айлиштин көрөрмандары дүкөнгө чуркап кумирине окшошу үчүн пероксид жана жеңил боекторду сатып алышат деп жазышкан. Билли Айлиш бул комментарийлерге өзгөчө күлкүлүү акцияларын жарыялаган. Эми күйөрмандар Билли Айлиштин чачынын түсүн өзгөртүүсүнүн себебин билүүгө кызыгышууда. Ырчынын жаңы имиджи сизге жактыбы? Эми дарама сүйүүчүлөр үчүн жаңылыктарды бөлүшсөк. Детективдик триллер, романс жана комедиянын уникалдуу аралашмасы болгон Кван эже сиңдилер дарамасы. Ажырашуу процесси учурунда адам өлтүрүүгө шектүү болуп калган үй-бүлөнүн тарыхын баяндайт. Дал ушул дарама 14 мартта премьера башталгандан кийин жаңы дараманын экинчи эпизодуна көрүүчүлөрдүн саны кыйла өскөн. Нильсен Кореянын маалыматы боюнча Кван эже сиңдилер сериясынын жаңы эпизоду 23.4% жана 26% улуттук орточо рейтингке ээ болуп, алдыңкы рейтингке чыкты. Ошол эле учурда ТВ Чосондун Нике лирикасы дарамасы жакшы аяктап, акыркы эпизоду жалпы өлкө боюнча орто эсеп менен 8.8% ээ болду. Супер ТВ'да Нооруз. Супер ТВ телеканалы Нооруз майрамына карата концерттик оюн зоок ыр программа менен коштолгон концерт сунуштайт. Ага Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Дилшат Кангилдиева, Гүлназ Бекбосун кызы, ырчылары Кубаныч Ажыбаев, Талант Алтымышка, Максат Кыштоубаев, Марс Үмүтай Абдышева, Айгерим Эшим, Төкмө акындар Баян Акматов менен Кубат Тукешев жана башкалар катышты. Бир күнү биздин телеканалдан 21 март күнү көрө аласыздар. Алдыда концерттен үзүндү. Акыя, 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 акыя. Сууда сүзүп ойногон балык болот кечеле, жакшы адам маңдайы жарык болот кечеле. Жакшы короз. Кубаныч арык болот кечеле. Эй, эй, катурак тартабыз. Нооруз майрамыңыздар менен!
Сиздер Шоу Ньюс менен таныштыңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө.